Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бүгүнкү кайрылуум президентибиз Садыр Нургожоевич жана Камчыбек Кыдыршаевичке болмокчу. Ал мындай: биздин команда Кыргызстанда өтө чоң пайдасы тие турган эки проектти даярдаганбыз. Проекттер ишке ашса, элибизге эбегейсиз чоң пайдасы тиймек. Бирок, тилекке каршы, сиздердин кабылдамаңыздарга жазыла албай келебиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, Разгоняев Анатолий жана Айдаралиев Мырзабекти кабыл алууңуздарды суранам. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Кандайсыңар? Мен каяктан келатат деп ойлойсуңар? Мына белек каяктан берилди деп ойлойсуңар деп койсо, тамаша. Азыр мен каяктан келатам? Камчыбек Ташиевдин кабылдамасынан келатам. Камчыбек Ташиев мени колдоду, ыраазычылыгын айтты, жакшы сөздөрдөн сүйлөдү. Мен ыраазычылыгымды билдирдим. Анан Камчы байкебизден колума эмне түштү деп ойлойсуңар? Анын колунан менин колума эмне өттү деп ойлойсуңар? Көрсөтөйүнбү? Албетте, камчы өттү дейт го. Камчы байкебизден колубузга камчы берилди дейби. Албетте, анын баары тамаша. Бирок чын айтканда, бир туугандар, мен мынчалык белгилүү, мынчалык мени серьезный карашат деп ойлочу эмесмин да. Ошон үчүн, бир туугандар, келгиле, баарыңарды чакырам. Кыргыз тилин өнүктүрөлү, Кыргызстанды өнүктүрөлү. Жаштар чет өлкөгө кете бербей, наоборот, Кыргызстанда калгыла. Кыргызстанды өнүктүрүп, дагы эмне деп айтайын, Кыргызстанды өнүктүрөлү, жөн эле өнүктүрөлү. Эмнеге башка чет өлкөгө барып иштейбиз? Эмнеге ошол жактан акча көбүрөөк түшөт? Анткени бияктан жаштардын баары кетип атат. Жаштар, бияка калгыла, өнүккүлө, өнүктүрөлү Кыргызстанды. Кыргызстан биздин колубузда. Менин колуман келет, силердин да колуңардан келет. Чоң рахмат. Бала сүйүнүп алган, бактылуу го. Бирок чакырганда шок болду деп койгула. Мен жаман шок болдум. Анан күтүп берип, мен эме, мындай кабылдамасына киргендин алдында баягы текшерүүчүлөр бар да, охраналарчы, охраналар менен сүйлөшүп атасың да го, тердеп кеткенсиң, качан чакырат деп. Базар жок. Чоң рахмат, ассалам алейкум. Умдем клиникасы тиш ооруларын дарылоо жана тиш салуу кызматын көрсөтөт. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы стоматологдор өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Кандай гана оор абалдагы тиш болсо да, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар. Шаары: метро Нахимовский проспект, Сивашская көчөсү 7, корпус 2, метрого жакын жайгашкан. 5 мүнөт гана жөө басасыз.